мектепке күтүп калсам, китеп ачып окуп турамын. Ал гана эмес, телевизор дагы бар. Суукта, өтө ысыкта кондиционер дагы орнотулган. Бул мен азыр аялдаманын ичинде турам. Бул аялдама Дубайдагы эмес, Кыргызстандын Араван районундагы Алия Анаров айыл өкмөтүндөгү аялдама. Мактансак, Кыргызстан боюнча эң жакшы алдыңкы остановкалардан, суукта ысык болот, жайындасы салкын болот. Айыл өкмөтүбүзгө, башчыбызга рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Бул автобус бизге айыл өкмөтүбүз ушинтип уюштуруп берген бизге. Арзан элдерди арзан ташыйт. Бул заманбап аялдамалардын алдына токтогон такси кызматтары дагы башка региондогулардан айырмаланып, мамлекеттик муниципиалдык таксилер. Муниципиалдык такси Алия Анаров айыл өкмөтүнүн ар бир айылына каттайт. Баасы да жеке таксилерге салыштырмалуу кыйла арзан. Чекерек айыл жерде жашаган элдер үчүн жеңилдик да 15 сомдон, конечно. Таксилер биз жака 50 сомго, 45 сомго алып барат. Ошон үчүн биз элге жеңилдик болуш 15 сом жок. Жеңилдик да ушу. Жок, арзан азыркы немаларыбыз. Булар бензин менен жүрбөйт экен, аны кошумча расходу жок экен. Айылгаям, элгаям жакшы болуп атат азыр. Аталган айыл өкмөттө окуучулар үчүн дагы мектепке каттоочу акысыз коомдук унаа уюштурулган. Чет өлкөдөгүдөй курулган заманбап аялдамалардын жалпы саны 20га жетет. Ал эми муниципиалдык такси ар бир айылга делип 6 унаа кызматта. Кызыгы бул иштердин баарын жасаган айыл өкмөтү казынанын каражатын короткон эмес. Жеке ишкерлер менен иштешүү, демөөрчү табуу аркылуу ишке ашырган. Мында мигранттардын дагы салымы бар. Бул жерде жеке ишкерлер, таксисттер бүгүнкү күндө 40 сом, 50 сом болсо, биз атайын өкмөт башчынын демилгеси менен, уюштуруу жолу менен жеке ишкерлер тарабынан атайын ошо дамастарды сатып алып, демөөчүлөр тарабынан бүгүнкү күндө 10 сомдон койгонбуз ар бир линияга. Чыгып түшүштө эле кайсыл жерге барбасын 10 сомдон элдер каттап атат. Айырмасы ошол баада, анан дамастар газ менен жүрөт бүгүнкү күндө. Эч кандай бизге айыл өкмөткө бир сом акча төкпөйт. Ошол намазды өздөрү тапкан акчасын өздөрүнө водительдер айрыктап алышат. Дал ушундай иш аракеттери менен Алия Анаров айыл аймагы быйыл республикалык деңгээлде уюштурулган сынакта жылдын мыкты айыл өкмөтү наамын жеңип, баш байгеге 3 миллион сом менен сыйланды. Бул жергиликтүү башкаруудагы, эл аралык донорлор жана жеке демөөрчүлөр менен иштешүүдөгү ийгиликтин бир үлгүсү болуп калды. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.